Өзүң көнгөн жака сал. Мен өзүм көнгөн жака салам. Мына ал жакта. О. Сеники суунун аркы өзүнө түшүп калды го. Мен жакта жалаң ургачы балыктар экен. Жырткычтар турбайбы? Икра чачып атат биздикилер. Болбой атат. Мына жерден эле кармайлычы. Я. Чегиртке илип койгон башына. Мына жер, а бул жерде жалаң чабактар экен, болбойт. Өзү негизи сага балык деле түшчү эмес эле. Жок, жакшы түшөт мага. Негизи балыкты жакшы көрөм. Аялыма караганда балыкты жакшы көрөм да. Эмнеге? Тынч да байкуш. Сүйлөбөйт. Качан сүйлөбөйт. Деп эле жата берет байкуш. Эмнеге сүйлөбөйт билесиңби? Сен деле бир жака сууга башыңды салып көрсөң, сүйлөй албайсың. Э, бияка. Я. Алысырактан салган жакшы го. Негизи могул жер айлампа мага жакшы түшөт. Я. Айлампадан жакшы түшөт мага. Айлампадан этият кыл, абайла. Чоңураак балык түшүп калып сүйлөп кирип кетпесин сени сууга шабып отуруп. Балыкка жем болуп кет. Сен өзү эртең менен эле Ой. балыкка чыктың беле? Өзү го могу ийненин учуна сени байлап туруп таштап койсом. Хөө. Нарынский сазандар түшөт да ошондо. Өзү сен балыкка чыктың беле эмне эртең менен? Ооба. Мен го балыкка даярданып чыктым, сен эмне галошчан келип алгансың? А, эмнеге деп коем, оштонсуң да. Неме? Национальный кийимиңди билбей эле эмнеге деп сурап алган турбайбы? Жок. Балыкка деген киши Сенин мына деле мындай. Сенин деле нарындык экениң билинип эле. Мындай ысыкта герзой өтүп кийип алыпсың. Балык дегенди суудан алат. Бул Сууга герзебей өтүп киет. Эй, мунун неме? Маасысы бар болчу. Эмне болду эле маас? Ан кечээ конокко келгем да. Нарындык бир досумдун үйүнө конокко келсем, досум Оштон келип калсаң, чайды жакшы көрөсүңөр деп, самоорго чай кайнатам деп, самоору түтөп, быкшып, күйбөй, маасымы чечип алып, үстүнө кийгизип алып, мумутуп атып, маасыны күйгүзүп коюптур. Кирсек, жанында бирөө туруп алып мынтип коет. А, чай 95пи деди эле. Жок, 43 дедим. Маасынын размери 43 болчу. Чайчы немеге чай кайнатып берейин деген го. Даамы чыгып калган го. Бизде эми чайды казанга эле кайнатып берчү элем, сага атайын самоорго. Я, Самоорго кайнатып берейин дептир дем сага. Ооба. Чай ичкенди үйрөнүп алыпсыңар го. Бизби? Силерден үйрөнбөдүкпү, арзан да. Бозону ичип алып эле кызарып жүрчү элеңер деген. Эмнеге эле Ошко барсаң эле чай ичебиз, чай ичебиз деп көрсө арзан турбайбы. Же көчөдөн уктуң беле, беш бармак жейбиз, беш бармак жейбиз деген. А, жакшы. Негизи балыкка баргандарда көп кызык окуя болот. Өткөндө бирөө балыкка барып алып, ийненин учуна сөөлжан таппай, аякты чокуп туруп, биякты чокуп туруп, байкуш айласы кетип, барып кармаш керек болуптур да. Кичинекей кагазга. Кичине кылып «Сөөлжан» деп жазып туруп, ийнеге салып ыргытып койсо, тартып калыптыр. Муунтуп туруп көтөрсө, чоң кагазда «Балык» деген жазуу чыгыптыр. Ошол балыкты те поездго алып барып алып, пиширип жеп атышыптыр. Өзү негизи. Этти көп жеген туугандар, силер эт калбай калып, сөөлжандарды жей бергенсиңер, билбейм, ушун таппай калыптыр да. Өзү негизи Ошто каерге барат балыкка? Биздеби? Биз го Сөңкөлгө барып, ошо поездга келип берип аткан балыктын баары Каерге барат дейт, универмагка бармак беле, сууга эле барат. Ошо каерге сууга барат дейм да. Компроватка барат. Компроватка? Ал кемпир балыктын баары тиги туугандардыкына кирип кетти го. Эмнеге? Агып кетти да нары жылып. Өзбекстангабы? Суусу кетип, балыгы калып калды, ошонусун кармап алабыз биз. Суусу алардыкы, балыгы биздики. Балыгы эмне, кетпей турабы экен ошол жерде эле? Өлүп калмак беле? Жок, кетпей тура бериптирби дейм да. Кетип калды да, эмне, силердин сууңар кошуп, ага юпи кошуп берди дейсиңби? Сууну жөн ичпей, юпи кошуп ичет экенсиңер силер. Жок, аны биз ичпейбиз, аны биздин балыктар ичет. Мурда кола ичкен, кийин юпи ичип атканда көрүп калыпсыңар. Биз ар кандай түрлүү түрлүү неме берип турабыз. Ба, эй, негизи балык суунун кош, биз туура эмес жерден кармап атабыз. Жана суунун кошулган жерлеринен жакшы түшөт дейт балык. Биз аны барып билбей эле көрүнгөн жерде салып жүрөбүз да. Өзү негизи балыкка барган киши кыялданып кечке отура берсе, бир ой келет, билесиңби? Алтын балык кармап алсам дегенчи. Алтын. Эчтеке, алтын эмес, жөнөкөй балык кармай албай коесуң го, бирок ошондо деле алтын балык кармап алсам деп кыялданасың го. Анткени алтын балык дайыма кармап алсаң, айтат го: «Эмне желанияң бар?» — дейт го. Мен ойлой берем, ушу эгерде аялдар балыкка барып калган болсо, негизи могу балыкты эркектер барып кармайт го. Ооба. Ушуну аялдар ойлоп тапкан да. Эмнеге? Калп эле «Балыкты сен жакшы көрөсүң, бар, бар» деп, монтип өттү кийгизип, неме кылып эле, ушу воскресенье күнү эптеп бир суунун жээгине жөнөтүп берет, кеч кеңшейип отуруп кечинде келесиң. Ал просто бир жака барбасын деп эле, балык жакшы көрөсүң деп эле жөнөтүп берген. Эгер аялдар өздөрү балыкка барып калганда, алтын балык кармап алса, аял эмне деп сурамак эле, билесиңби? Эгер аял алтын балык кармап алса, мынтмек да. Эми балык айтат да: «Айт эми желанияң, үч желанияңды айт, аткарайын», — десе, аял мынтет болуш керек да: «Мага эки этаж үй, жакшы машина, кийимдин түрлөрү, косметиканын түрлөрү болсун, Франциядан атырлардын баары болсун да, чет мамлекетке путевка, бул биринчиси», — дейтмиш. Балык түшүнбөй, көзү сага окшоп, дагы эмнени сурайт болду экен? Алтын балык, алтын балык мына бекерчиби көрүңөр. Алтын балык десең, эсиме келип атат, биздин чоңдор сүйлөшүп алып, алтын балык кармаганы барыптыр. Тиги кыйындар барып алып, анан бирөөсү алтын балык кармап алыптыр да, анан сураптыр: «Эй, мага айткыла, үч желанияңар айткыла, мен ошону аткарып берейин», — десе, биздикилер айтыптыр: «Эй, үчтү эмне кыласың, экини эле аткарып бер», — дептир. «Айт, эмне кылайын?» — десе, айтыптыр: «Мыногу Кумтор маселесин чечип бер, анан гансини бирдеме кылып чыгарып бер», — десе, балык айтыптыр: «Лучше жеп коерула мага, ошол оңой», — дейтмиш. Алтын балыкпы? Россияда кыргыздардын баары эле көбү Россияда жүрөт эмеспи. Стройкада иштеп аткан бир эки кыргыз зериккен го. Коям, бир күн дем алыш дей салалы деп барып алып, бир Россиянын бир көлчөгүнө барып алып, балык салып отурса, алтын балык түшүп калыптыр. Анан алтын балык айтыптыр дем, чыкса экөө экен. «Эми экөөң бирден желанияңы айт эми, аткарып берейин», — деген го. Десе, бирөөсү айтатмыш: «Мага Ысык көлдүн жээгинен тогуз этаж пансионат», — десе, экинчисин «Сенчи?» — десе, беркиси: «Ошол тогуз этаж пансионатты ушул Айдар экөөбүз шыбайлы», — деп коет дейт беркиси. Эми. Бөлөк клиенттер жок болсун, экөөбүз иш кылалы дептир да. Балыкта деле айтпайм, ар нерсеге жолугасың балык кармап жүрсөң. Э? Мен баягы момундай кыйшык балык кармабадымбы? Момундай кыйшык балык экен. Апыртат десең, апырта бересиң. Ама? Любой эле балык түз го. Кыйшык неме, бурулуштан кармадым да, бурулуп аткан жерден кармадым. Ал да эркек бала ошо бурулган боюнча өлдү да. Өлүмгө тике кара деп туруп өлдү окшойт бечара. Ар түрлүү балык. Өзү негизи балыкка биз эле барат экенбиз десек, шеф да барат экен да. Атамбайдын баласы. Эми тияк бияка барганда убактысы жок. Ушул жерден эле зериккенден эми балыкка баргысы келген го. Ак үйдүн эле жетинчи этажынан эле ушундай кайырмак салып отурса, ташиги илинип калыптыр. Илинип калсам, эмне илинип каласың деп соттой жетмиш. Байкуш. Негизи жана Сузакта суу аз да, ал анча билбей илинип калса керек да. Тиги көлдүкү эмерек да, сууда көнүп калган, ал илинбей калган да. Өзү негизи могу гаилер деле балыкчыларга окшош экен. Байкап турсаң, мындай биз мондай болгон суу токтоп кеткен көлчүккө келгенде алабыз го. Алар дагы мындай бир бурчта, мындай перекрестокторго туруп алат го мындай. Балыкчыларга окшоп. Опа деп. Алардын турган жерлери жаман кызык. Мен бир жолу Ошко барып калып, кетип баратсам, момунча будканы тигип отуруп алыптыр, будканын ичинде. Төрт бурчтук кичинекей. Жөнөтпай барып, ГАИ менен тамашалашпайын деп бардым дагы, машинаны барып токтотуп, терезени ачтырып, «Ассалому алейкум» десем, «Алейкум салам» деди эле. «Эмне, единица салып атасыңбы?» дедим. Жана единица салгычтарга окшоп отуруп алат го. Десем, ошондон кийин Ошто ошол ГАИнин атын чогуу иштешкендер «Загрузка» коюп коюптур. Өзү чын аты Нурлан болчу. Эки Нурлан бар экен, анын бирөөнү «Загрузка» коюп коюптур. Мен да бир жолу машина менен кетип атсам, машинамдын аркасынан кара түтүн чыгып калган. Мотор неме болуп. Анан ГАИ тосуп калып атпайбы. Тосуп калып эле, анан жакын келгенде таанып калды. А, болду, болду, кете бер, кете бер. А эмне түтүн чыгып калды деп, түтүнүн жанына келгенде, как раз тушуна келип калган, сурап атпайбы. А эмне түтөп калган деди эле. Мен тамашалап, эми силердин ишиңер жүрсүн деп аластап коеюн деп, вым, вым, вым деп газ басып койдум. Ошол бойдон аласталган бойдон капкара болуп калып калды. Ошол бойдон анын аты Аласчы. Негизи Баягы күнүчү биз мен үйгө келатканда постоянно эле бурчтан, Пишпектин бурчунан элечи ГАИлер тосо берет да. Анан эми таарынып калбасын, эми анын үстүнө алып көнүп калган кишилерге да неудобно болуп, постоянно берип кое берем да. Анан бир күнү келип өтүп баратып, 5 сом берсем, таарынат. Сен эмне, бизди шылдыңдап атасыңбы? Эмне, тамашалап атасыңбы? Биз экөөбүзбүз. Жок дегенде 50 сомдон 100 сом берип койбойсуңбу дейт. А мен айттым: эми кечирип коеюн, мен бүгүн просто жөө кетип аттым эле дедим. Жөө кетип атып берсең. Биз го компроваттан кармайбыз. Силер каяктан кармайсыңар балыкты? Биз каяктан кармап алат? Силер бийик жерден, тоонун башында өзүнчө көлмөлөр бар бизде. Бийик. Жо, таң калыштуусу, кайрымак сапты көтөрүп кетет экенсиңер, эртең менен чыгып кетип, кечинде топоз кармап келет экенсиңер го силер. Топоз? Тынар, ал кайрымак эмес, ал окурук. Эми силер топозду балыктын ордуна жесеңер, балыкты зубочисткадай эле пайдаланат экенсиңер да анда силер. Бизде го сөңкөл бар, эми балыкка барсак болот. Бирок силер балыкка барганыңар кызык го. Укурукту асынып алып, тим эле алыска кетип аткан соң, эшек минип алып эле макапаянын ичине кетип каласыңар го. Ал карачы, нарындыкта өмүр эгин эккен эмес. Ал кайрымак эмес, ал кетмен деп коет аны. Кетмен? Ал ошол жерге алып барып, жүгөрүнүн боюна, маканын боюна эшекти аркандап коюп, наракта суу сугарабыз, суга сугарабыз кетмен менен. Эшек беракта ошо маканын боюнда мака жеп туруп турат. Мака жеп туруп турат? Анан эмне, мака жейт деген ошондон калган. В общем, эчтеке түшүнбөгөм, жаман тупойсуз да. Эмнеге? Абдылда айтмакчы, өмүрү эгин экпесеңер, алма эмне экенин билбей, пиязды алма деп жеп отурсаңар, анан каякта кетпени билесиңер? Өзү го сиз менен балык эмес, в общем, туалетке чогуу бара турган адам эмессиз. Антип десең, буларда нормальный туалет ham жок да. Койчу, мен лучше сатып алып эле жейинчи балыкты, коеюн. Анан сатып алган арзаныраак түшөт экен. Анын үстүнө Ошто бүт эле арзан да, өзүңүз айтмакчы. Кармасаңыз, мага да ала барарсыз ушул жерден. Адатынча дагы кеттиң. Кеттим. А мейли. Ба. Аялыңан корккондо эле ушундай бир адатыңды баштайсың да. Кандай? Аялыңан корккондо эле ушинтип шылтоолоп баштайт экенсиң дейт. Сиз коркпойсузбу? Жок, ошон үчүн отурбайм даярданып алып. Жок, наоборот, сиз аялыңыздан коркуп отурасыз да. Балыктан бир жака жыла турган болсоң, мойнуңу жылам деди, келип отурасыз ушул жерде. Коркпогондугу үчүн 3 күндөн бери үйгө барбай отурам го ошол жерде.